медиа бойынша өзүнчө өзі сабаттуулукту киргизиш керек болуп атат да тетиги маалыматка болгон мамилени өзгөртүш керек болуп атат маалыматка болгон мамилени ма жакшыртыш керек болуп адам кайсы бир маалыматты окуганда жанагы мен айтып отурган төрт суроо барбы жокпу ошого жооп барбы жокпу деген биздин коомдун бір бир даярдыгы болуш керек да мына ошондо гана биз маалыматты ким блогер ким журналист ким жөнөкөй эле бир маалымат таркатуучу болуп атканын айырмалап биле алабыз да мына ушул маселе чечилгенде биз буюрса бул маселе жолго түшөт